Социалдык саясат, социалдык чөйрөнү жана социалдык мамилелерди теске салуу боюнча мамлекеттин жана коомдук уюмдардын ишмердүүлүгү, калктын турмуштук маанилүү керектөөлөрүн камсыз кылуу боюнча иш-чаралардын жыйындысы. Бул жетигил өлкөдө социалдык саясаттын эффективдүүлүгү кандай даражада, адамдын жашоосу, анын эмгегинин жана эс алуусунун тиричилигинин шарттарынын жакшыруусу, ден соолугунун чыңалуусу, аң сезим менен маданияттын жогорулуусу, этностор жана инсандар аралык мамилелердин өркүндөөсү, декларацияда укуктар жана эркиндиктердин сакталуусу менен аныкталат. Социалдык саясаттын өзөгүн социалдык коргоо түзөт. Кыргыз Республикасынын 9-октябрь социалдык коргоо жана социалдык кызматкерлердин күнүнө карата Ош технологиялык университетинде өткөрүлгөн тегерек столго Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаты Аида Касмалиева келип катышты. Жогорку кеңешке келгенден бери мен көбүнчө мен кызыккан тема бул, мен иштеген тема айымдардын укугу, балдардын укугу. Араңарда социалдык кызматкерлер келечектеги отурса, ошол социалдык жак толугу менен, мисалы үчүн саламат сактоо, анын ичинде социалдык коргоо, жөлөк пул, мына балдардын жакшы тамактанышы, ошондой маселелер мени кызыктырат. Анан миграция темасы дагы, негизи эле бул адам укуктары. Акыркы мезгилде бул өзүңөр көргөндөй эле мына коррупция маселеси дагы абдан мен иштеген темалардын бири. Коррупция бир гана мындай пара эмес бул. Жанагы биз коррупция дегенде акча алууну түшүнөбүз. Бул дагы коррупциянын жеткен чеги, жанагы бир кызматка коюш үчүн же бир нерсе жасаш үчүн $1000, $10,000 акча алуу, бул коррупция. Бирок коррупциянын билинбеген дагы мындай аябай зыян жактары бар да. Социалдык коргоо кызматкерлери өз эмгектерин эң баалуу ишке, мамлекеттин жардамына жана камкордугуна муктаж жарандарды колдоо ишин арнап келишет. Алар эң оолу улгайган адамдар, ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар, согуштун жана эмгектин ардагерлери, турмуштук кыйын кырдаалга туш болгон үй бүлөлөр. Ал эми мамлекеттин социалдык саясатынын борборунда балдар, биздин келечектеги муундарыбыз турат. Бул кызматкерлердин ар күнү аткарган иштерин натыйжалуу социалдык саясатты ишке ашырууга, адам укуктарынын, гумандуу идеялардын артыкчылыгын бекемдөөгө, коомдо социалдык биримдикти жаратууга мүмкүнчүлүк түзөт. Боорукердик, сабырдуулук, жардамын аябагандык социалдык кызматкерлердин эң башкы сапаттары болуп саналат. Алар алсыз жана коргоого муктаж адамдардын эң акыркы үмүтү болуу менен адамгерчиликке, адилеттүүлүккө жана боорукердикке болгон ишенимин жогорулатат, жан дүйнөсүнө жакшылык тартуулайт. Например, бизде волонтерская работа менен көп иштеймин. Например, обычный детский дом барганда бизде балдарга бар жардам беремиз, закрытый да, аларды көрүп эмне гана элесиң, мындай алчакта карасаң воспитательдер аларды уруп согобу, билбейбиз, бирок биз барган моментте балдарды кийимдерин жашынап коюшат, тамагашын жашынап берет, бирок балдар закрытый да. Мени ошол вопрос жүрөгүмдү көптөн бери ойлоп да, кантип бала менен жакшы мамиле кылса болот эле. Воспитательдерди өзгөртүш керек или системасын, детский домдогу системасын өзгөртүш керек. Азыр биз интернаттарды оптималдаштыруу боюнча жумушчу топ түзгөн президенттин алдында, мен ошол мүчөсү мен. Бул деген сөз, бала интернатка түшпөш керек, ар бир бала үй бүлөдө жашаш керек. Ал үй бүлө өзүнүн болбосо дагы мыйзам боюнча мындай: биринчи бала таштаса, жанагы дом малеводке же интернатка ташталган балдардын биринчи биологиялык туугандарын издешет. Мисалы үчүн атасы, энеси жок, мен бакпайм десе баланы, чоң атасына, дагы башкаларына биологиялык үй бүлөсүн издеп анан айтышат да социалдык кызматкерлер, социалдык өнүктүрүү министрлигине барып иштешет. Ушул баланы алыңыздар депчи, асырап. Эгер ал жок болсо, расширенная семья деп коет, расширенная ушул туугандар. Эгер алар такыр болбосо, анда жанагы национальный уровень деп коет, анда Кыргызстандын ичиндеги ар бир жаран ошол баланы асырап ала алат. Бирок статистика боюнча азыр андай көрүнүш жок бизде. Биздин жалпы максатыбыз да кызматкерлердин социалдык эмгектин укуктарын коргоонун бийик салттарын улкандыгы үчүн бардык профсоюздук кызматкерлерге жана активисттерге терең ыраазычылык билдирүүбүз зарыл. Кыргызстандын эмгекчилеринин таламдарын коргоо менен профсоюздар башкы милдетте жумушчулардын мыйзамдуу укуктарын жана турмуштук кызыкчылыктарын коргоону татыктуу ишке ашыруу менен социалдык эмгек мамилелеринин чөйрөсүндөгү мыйзамдарды өркүндөтүүгө, социалдык өнөктөштүктүн механизмдерин чыңдоого эң активдүү катышып, эмгек адамдарынын жашоо тиричилигинин деңгээлин реалдуу жакшыртууга, жумуш орундарын сактоо маселелерин чечүүгө аракеттенишүүдө.